Жаралганы буйругу менен Алланын. Жабирейил периште Арафаттын тоосунан уруксат алып Кудайдан, адам жасап, ылайдан жан киргизген эмеспи. Ошол Адам атанын кабыргасын чыгарып, обоне жасап келтирип, чебердигин билгизип, ичине нурду киргизип, ал киргизген эмеспи. Жүрөктөрдү соктуруп, кан жүргүзгөн эмеспи. Раббил Аала дегенде Адам атаң обоне тура келген эмеспи. Алла Таала көңүлүн бура келген эмеспи. Адам атаң обоне бейиштин төрүн жайгылды. Бейиште неге болот деп көрө албай шайтан кайгырды. Жети кабат бейиште жылан тоос кайтарды. Алтын берип экөөнү мынтип шайтан алдады. Бейиштин кирип ичине, обонеге жегинде, ооз тийип көргүндө, буудай берип кичине, обоне бейиш булгаптыр, оңдуу жумуш кылбаптыр. Каары келип Кудайдын Адам атаң обоне экөөнү катар айдаптыр, тындырып, көнүн жайлаптыр. Кудай кармап жыландын 40 бутун чаап кесиптир. Кароолчусун бейиштин түбүнө минтип жетиптир. 40 буттан жылан ажырап, бутсуз сойлоп кетиптир. Ар жерге тууп карабай, тоос куш болсо тентиптир. Жылан менен тоос куш жазалышкан ушундай, жалганы жок кымындай. Уламадан уланып бизге жеткен бузулбай. Периште нурдан жаралган Кудайымдын кулдары, бирок көзгө көрүнбөйт, кызмат кылат бул дагы. Ар пенденин күнөөсүн жазып жүргөн ушулар, кыямат күнгө жеткенче ташып жүргөн ушулар. Кудайдан пайгамбарларга болуп турган элчиси Азирети Жабраил ырыскы бөлгөн пендеге, өз мөөнөтүн өткөрбөй, бир жерге катып жашырбай, керек болгон учурда бир тамчысын калтырбай өкүм кылган булутка Азирети Микаил. Пенделердин жандарын ала жүргөн ким десең, Азиреил эмеспи? Пенделердин жандарын сандыгына чогултуп сала жүргөн ким десең, Исрафил эмеспи? Калами шарип улук сөз, Кудайдан келген ыйык сөз, Кудай досу Мухаммед барып келген эмеспи? Бир барагын жоготпой ыйык Куран китебин алып келген эмеспи? Жаан болуп турсун деп булутту Кудай жаратты, дүйнө жүзүн кыдыртып шамалды Кудай жаратты, ойлоп пенде чечпеген амалды Кудай жаратты, ай, күн, жылдыз, асман, жер баарын Кудай жаратты. Түнү менен издешип табышпаган таптакыр итак менен сүт ак дейт, өз баласын башкага табыштаган күкүк дейт. Айта берсек кеп менен, бардык нерсе чек менен, бирисиз бири күн көрбөйт, жамгырсыз жер көгөрбөйт, күндүн алтын нурусуз сулуулукка бөлөнбөйт, токой кыйса суу болбойт, көл соолсо куу болбойт, кийиги болбой тоо болбойт, бешенеде болбосо бейли жаман оңолбойт. Башкарып турган каны бар, башкача күчтүн алы бар, ынтымактуу жашаган үйрөнө турган жагы бар. Муну кайсы десеңер, бул кумурска жаны бар, топтолушуп жашаган тили бар десең, тили бар, тийип койсоң уюкка топтолуп кубар жини бар. Азыр айтам, билип ал, ары деген жаны бар. Бир жубуң өлсө, бир жубу өлүп жүргөн куу болот, баш аягын жыйнабай желип жүргөн суу болот. Дүйнө сырын чечмелеп берген китеп Куран дейт, 18 000 ааламды бийлеп турган Кудай дейт. Мухиттеги толкундун күчтүү жери түбүндө, ыйманы бар пендеден жакшы иш келет, түңүлбө. Адамзаттын денеси ак турпактан жаралган, акырындап көбөйүп ар тарапка таралган. Союлган мал адал дейт, союлбаган арам дейт, унутулат жакшы иштер, унутулбайт жаман дейт. Буйрук, тагдыр деген бар, бешенеңден көрөсүң, тагдыр жазсаң айла жок, аргасыздан көнөсүң. Ооруганы жаныңдын ошол кордук эмеспи? Кара ниет адамдын иши зордук эмеспи? 124 000 пайгамбар булар өткөн эмеспи? Бул дүйнөдө ким калган? Баарын жалмап шыпырган сен экенсиң, шум жалган. Күн менен түн алмашып өтүп келген эмеспи? Өмүр көчү токтобой көчүп келген эмеспи? Эмгектенип адамдар энчи табат эмеспи? Оозун ачып жалкоолор куру калат эмеспи? Жер жүзүндө жалгыз күн нурун чачат эмеспи? Тозоктун кайсы белгиси? Тоңдуруп суук кыш келди. Тозоктон ушул бир белги. Жаннаттын кайсы белгиси? Жайнатып жазда гүл берди. Жаннаттан ушул бир белги. Алсыздарга арыз бар, айтып берем, чырагым, Куранда канча парыз бар? Экинчи жолу жолуктук, экөөбүздө намыс бар. Тил жүгүрүк, ой күлүк, оңой ырчы болбойсуң, жетилерсиң сен жүрүп. Парыздын баары 40 болот, айтпасам ичим бук болот. Исламда болот беш парыз, илгертпей аны байкаңыз. Биринчиси ыймандыр, мусулман кызмат кылгандыр. Экинчиси намаздыр, шайтанды Кудай көрсөтпө, жолуктурбай адаштыр. Үчүнчүсү зекеттир, үйдөгү малданыңдан үлүшүн бөлүп береттир. Төртүнчүсү орозо, 30 күн кармап. Санап туптуура мамиле кыл ошого. Бешинчисиң ажылык, барып келгин Меккеге, болсоң эгер каржылык. Ыйманда бар жети парз. Биринчиси бул сенин Алла Таала, кудурет бардыгынан ишенгин. Экинчиси периште, жардамы болот көп иште. Үчүнчүсүн сурасаң, ишенгиниң ишиңе, Курани Карим китепке. Төртүнчүсүн сурасаң, пайгамбардын бардыгы болсун дайым эсиңде. Бешинчисин сурасаң, кыямат кайым болот деп, болсун дайым сезимде. Катарынан адашпа, 12 парз бар намазда, бир парзы болот илимде. Берилгин илим билимге, болсун дайым дилиңде. Амри маруф бир парыз, аткарбасаң буларды, акыры кийин жагында абыдан болот чоң налыш. Оокаттан эки парыз бар, ой калбай койсоң намыс бар. Адал менен арамды ажыратып тааныш бар. Келип жеттик гусулга, үч парыз бар ушунда, тааныштырып айтабыз. Таяммумда төрт парыз, бардык эле болдуң, эй, 40 парыз деп жеңи жок ырдап бүткөндө, акындын тапкычтыгына, ырдаганына олтурган элдин баары там берип, күтүрөгөн көпчүлүк өздөрүнчө сүйлөшүп, күбүрөшүп кайтышкан экен.